бүгін бізге Орусия Федерациясынан ушул бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун жардамы менен гуманитардык жардам берилип атат. Гуманитардык жардамдын өлчөмү 4 тоннадан жогору. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул жерде аз эле бөлүгү болуп атат. Бул негизинен бизде 5-6 октябрда ага чейинки болгон, эми Кудай сактасын, бул жерде жер титирөө болобу, же сел алабы, башка өтө өзгөчө абалда колдонуучу буякта дары-дармек жабдуулар. Мен ойлойм, ошол эми Кудай сактасын, бул колдон болсун, бирок бүгүнкү күндө бизге керек. Биз аны күтпөй эле, керек боло турган болсо, саламаттык сактоо мекемелеринде оорулууларга жардам көрсөтүү үчүн колдонобуз.